Күн суукта балдар кандай, жакшы элеби? Жакшы шүгүр. Шөyle. Geçti эле кашам, жакшы эле. Бул иш бизде 2 жылдан бери уланып келатат буюрса. Бул ишин ошо кылабыз деген максатыбыз эң биринчи ошо. Эң биринчи ошо ниетибиз баягы жараткандын ыраазычылыгы үчүн деген эң биринчи ниетибиз ошол. Экинчиден анан ушундай кыйын күндө ысык суукка карабай биздин ошо шаарыбыздын тазалыгы үчүн ушундай чуркап жүргөн ошо тазалыктын кызматкерлерине ушундай бир ыраазычылык кылабыз деп. 2 жыл болуп калды, 2 жыл десем жаңылмам, 2 жылдан бери ушундай ишти кылып келебиз. Канча киши? 8 келет да. Лазысы кандай болот? Бияка барып калып же, жакка барып же? Жакка барып салабы? Келди, кандайсың? Жакшылабы? Тамагың катпасын. Мейли. Anca işte? Orta. Lazım ne kadar? Ne kadar? Şu anda taktada. Selamun aleyküm. Kandaysan vakiller? Yaxşılar? Toplar yaxşı? Çok kандай, şöyle yaxşılar. Hasandı, dayım эле Hasanды дейсиңер бүгүн эме? Атайым, Hasan жасаган киши өзү алып келип берсинчи деп алып келип берип атабыз. Жакшысыңарбы? Мен ойлойм бул ар бир караколдукмун деген бир атуу бир шаар үчүн кандайдыр бир салым кошуш керек депчи. Биз баягы эме деген идеология мененчи өкмөт мен үчүн эмне кылды эле дебестен, мен наоборот өкмөт үчүн эмне кылышым керек деген ниетте, балким ошол өкмөт бир канат болсо, биз ошо экинчи канат болсок, биргеликте ушундай алдыга умтулабызбы, алдыга болгон жылыштар болот, өнүгүү болот, өсүү болот деген ойдобуз да. Сүйүнтө кандай, иш элесиңер, жакшы элесиңер? Кашан кандай, даам деле отабы, жакшы эле отабы? Эме, тажап элесиңерби? Күнүнө жаап. Алмаш болот да бирок силер киммен да? Жок, анда эмне тажамак? Тамак деген тамакта. Ысык келет бир томушта. Жакшы, силерге да рахмат ушундай. Суукта. Ысык суукка карабай, шаарыбыздын тазалыгы деп ушинтип кызмат кылгандарга Өзүбүздүн шаарыбыз Алла разы болсун. таза кармашыбыз керек да. Эң сонун чоң рахмат силерге. Алла разы болсун. Тамагыңар катпасын силерге. Жакшы. Саламалейкум, кандайсың? Кандайсың? Жакшы. Тамагыңар катпасын макелер анда. Намаздан намаздарыңыз кезинде. Ошо biraz жайып туруппу? Суугар жайып дейт. Жагы чакты biraz иштебейсек. Bir 100 канча орто эсеп менен таштанды чыгарабыз күнүнө. Бизде жумуш өтө оор. Жаан чачын, кар, суукка карабай иштейбиз. Майрам деген бизде жок, постоянный эл кызматындабыз. Ушу Каракол шаарында Бик Кашаң деп ачылган. Максатыбыз ушу Каракол шаарына кичине болсо да салымды кошоюн деп бизге ушу кашаң менен камсыздап турат. Анан жумуш оор жетишпегендикне байланыштуу өзү балдарын жиберет бизге. Өзү келип ошо таратып кетишет. Ысык чайы менен 2ден кашаң обед учурунда балдар тамактанып алышат. Эмеде светофордо турам, машина менен турам, анан погода муздак болуп аткан, өзүм жылуу машинада отурам. Бүгүн эшикте суук депчи, анан кызыл күйүп калды да. Светофордун кызыл күйүп калган, бул тарабыма карасам, тазалыктын кызматкери суукта жыйнап жүргөн экен да. Жумушка келсем жылуу, анан баягы
элдер качан жеп отурат, анан сразу баягы байке ойго келди, биз карачы монтип жуулуп отурабыз, байке сууктан монтип ушинтип тазалап жүрөт. Ошондон анан ушундай идея пайда болду да, келип ушу. Бир жолу эле эмес, бир айда бир эмес, жумасына бир эмес, күнүгүсүн берип турайынчы деп анан аз болсо дагы колубуздан келишинче ошондон бери ошол тазалыктын кызматкерлерине бир аз ошондой тамак берип калдык. Көбөйтейин деп атасызбы? План. Буюрса негизи келечекте бар. Келечекте ошо тазалык деле эмес, буюрса башка дагы кызматкерлерге, башка муниципалдык предприятиялардын кызматкерлерине, жана ошондой эле ошо балдар үйүнө негизи эле колдон келсе, бирок баарына жардам берсем дейм, бирок акылдык менен буюрса келе атабыз. Азаздан болот да баары.